Ыйык Ороз айынын акыркы жумасы бүткүл дүйнө жүзүндө Палестина элинин көз карансыздыгы үчүн күрөшүнө тилектештик билдирген Аль-Кудс күнү белгиленип келет. Бул иш-чаралар Ирандын диний коомчулугунун демилгеси менен 1979 жылдан бери өткөрүлүп келет. Чыр чатакты чечүүнүн кандай жолу бар? Жана исламдын ыйык жерине Израилдин кезектеги басып кирүүсү эмне менен аяктайт? Деген суроонун алкагында тегерек стол болуп, анда саясатчылар, серепчилер, окумуштуулар ой бөлүштү. Маселесине өздөрүнүн саясатына доо кете турган бир кандайдыр бир себептер бар. İş-çara bir эле Палестинада болуп жаткан окуяларды дүйнө жүзүнө уктуруу туура эмес саясат жүргүзүп жатканын көрсөтүү эле эмес. Ошол эле учурда баягы күнөөсүз жаш балдардын, аялдардын, анан жеке жарандардын же жалпысынан адамзаттын курмандыкка кетип жатканын уктуруу да негизи. Бул кандай гана кагылышуулар же согуштар диний, саясий кызыкчылык болбосун адамдын өмүрүнөн бийик турбашы керек. Бир багытта иш алып барганга деген сыяктуу бир шарт түзүп берип жатат деп ойлойм да. Ага эми биз ошол аймактарга барып ал жердеги элдерге жардам бере албасак дагы бул жактан өзүбүздүн маалыматыбызды, тилектештигибизди, анан ынтымактын орношун каалап тилегибизди, дубабызды ушундай жолдор менен билдиребиз. Куралдуу күчтөр билесиздер кайсы бир өлкөнүн же кайсы бир лидердин саясий кызыкчылыгына кызмат кылган бир күч. Бирок жергиликтүү калк ал жерде эзелден бери жашагандан кийин эркин жашаганга укуктуу. Ошондуктан жергиликтүү калктын укугу тепселбесин, алар күнөөсүз өлбөсүн. Мусулмандар үчүн Аль-Акса мечити куттуу жерлердин бири болуп калуусу Каабага чейинки алгачкы кыбла болуп тургандыгынан улам болгон жана исламдын Медина менен Меккеден кийинки үчүнчү ыйык жайы. Төртүнөн 5-апрелге караган түнү ыйык жерде ыйык орозу айында намаз учурунда Израиль тараптан кол салуу болуп окуя кандуу аяктаган. Анда Израиль тарап мечиттин ичине жаштар чогулуп, сыйынуу үчүн храм тоосуна келген ортодокс жүөттөрүнүн сапарын токтотууга аракет кылган деген жүйөнү келтирүүдө. Жаңжал учурунда Израилдин коопсуздук күчтөрү граната, газ бомбаларын ыргытышкан. Жыйынтыгында бир канча адам жабыркап, 26 адам көз жумган. Скорее не самими сторонами, это результат действия, скажем. Бул эки тараптын чыры үчүнчү жактын түздөн-түз кийлигишүүсү аркылуу болуп жаткандай. Иерусалим үч диндин бешиги десек болот. Студенттерим менен бул теманы талкуулап жатып, интернет айдыңындагы Иерусалим Израилдин борбору деген бурмаланган маалыматтарга көзүм түшүп калды. Бул майда сезилгени менен коркунуч жаратат. Апрель айындагы болуп өткөн трагедиялуу окуя боюнча айтсам, диний ишенимдеги адам үчүн ыйык жерден орду өзгөчө. Айрыкча ыйык орозу айында бул окуянын болгону мусулман коомчулугунда резонанс жаратты. Түнкү убакытта адам коргонууга даяр эмес убакытта кол салганы атайын бир максатты көздөгөнүнөн кабар берет. Мындай окуялар өрчү олтуруп акыры масштабдуу жоготууларга алып келери анык. Бул бир эле араб элине эмес, жер жүзүндөгү адамзаттын жарымына каршы кыянаттык деп билем. Бул бир гана диний пикир келишпестиги эмес, дүйнөнү эки жаатка бөлүп каршылаштырган чырчатак. Бул маселенин бизге да түздөн-түз тиешеси бар. Дээрлик мусулман калкы жашаган Кыргызстандын дагы жеке позициясы болушу керек деп эсептейм. Эки өлкө ортосундагы чырчатактар согушка алып келе турган болсо, кесепети оор болорун эскертет серепчилер. Андыктан катуу кагылышууга жеткирбей, сүйлөшүүлөр аркылуу чечүү мүмкүнчүлүгүн да айтып өтүштү. Ушу эки мамлекеттин ортосунда согуш чыгып кетти болсо, анда жөнөкөй эле курал жарак менен бул иш бүтпөйт. Сөзсүз түрдө бул согуш жагындай ядерный оружие менен ядерный өзөктүк курал менен колдонууга жетет да ошогочу. Сөзсүз түрдө Россия жактан каралат. Бул маселе сөзсүз Кытай жактан каралат. Бул маселеге уже Америка Кошмо Штаттары киришип атат да. Түздөн-түз ошого жанагы подводная лодкасын жиберип атат. Дагы башка куралдарын жиберип атат. Бул деген эмнени билдирет? Бул деген ошо Украина, Европадагы согуш аз келген деп, эми ошо жерден чоң согуш чыгып атат да. Аль-Акса мечити
Müslümanların, dünürlük Müslümanların meçit bulgun minin bul mesele söz üstürdü. Bunda şartında Müslümanlık emes memleketler minin, Müslümanlık emes memleket tarafının çeşirgen turattı. Dışkı sayısatı cürgedirilen strukturalarını baylanıştırıp, bunda narodun diplomatiyadan başlayıp, denağı çoğun memleketlerin özünün tüzdüğün tüz memeleri var. Andan tışkarı. Военный жағында, внешне политиканы жағында, экономика жағында деле. Анан ушул тарапта бир гана менин оюмча бул бир гана Россия Федерациясынын күчү менен чечилет.